Саламатсыз балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Андан эсе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл бөлсөңөр. Сабактын темасы электролиттик диссоциация деп аталат. Бул сабактын жүрүшүндө силер электролиттик диссоциация жөнүндө түшүнүк аласыңар. Атом менен иондун түзүлүшүн жана касиетин салыштырасыңар. Күчтүү жана начар электролиттерди айырмалайсыңар. Кегилеңде электролиттик диссоциация жөнүндө сөз кылалык. Диссоциация деген терминди талкуулоодон мурун биринчи электролиттер деген эмне? Бул суроону кайталап бир аз эсибизге салып алалы. Силер менен өткөн сабакта электролиттер деп эритмелеринде электр тогу өтсө, анда электролиттер деп атаганбыз. Мисал катарында кайнатма туз менен болгон бир нече тажрыйбаларга байкоо жүргүзгөнбүз. Келгиле анда бул тажрыйбаларды кыскача дагы бир жолу кайталап эсибизге салып алалы. Кургак кайнатма туз электр тогун өткөрбөйт. Ал эми бул тузду сууга салып эритип, анын эритмесине электродду салсак, лампочка күйөт, ачык жарык чыгарып күйөт. Мына ушундан улам электр тогу өттү деген жыйынтык чыгарганбыз. Эмне үчүн кургак туз электр тогун өткөрбөйт, ал эми анын суудагы эритмеси электр тогун жакшы өткөрөт? Бул суроого жооп бергенде силер менен натрий хлоридинин сууда эрүү механизмин эске салгыла. Натрийдин хлориддин кристалдары бузулуп, эритмеде оң зарядталган натрийдин терс зарядталган хлордун гидратталган иондору пайда болот. Алар электр тогун өткөрүүгө жөндөмдүү бөлүкчөлөр деп атаганбыз. Ал эми натрийдин иону менен хлордун иондорун курчап турган суунун молекулалардын саны ар түрдүү. Мына ошондуктан анын схемасын кыскартылган түрүндө теңдеме менен жазганды үйрөнгөнбүз. 1 моль натрийдин хлориди 1 моль натрийдин ионуна жана 1 моль хлордун ионуна ажырайт. Натрийдин хлориди иондорго толугу менен ажырап диссоциацияланат. Демек, эритмеде электролиттердин иондорго ажыроо процесси электролиттик диссоциация деп аталат. 1887 жылы швед окумуштуусу Сванти Арениус электролиттердин эритмесинен электр тогунун өткөрүмдүүлүгүн себебин түшүндүрүү үчүн электролиттик диссоциация теориясынын негизги жоболорун сунуш кылган. Бул эмгеги үчүн ал Нобель сыйлыгынын да ээси болгон. Анда азыр силер менен электролиттик диссоциация теориясынын жоболорунун ар бирине кыскача токтолуп карап көрөлү. Азыр силер менен биринчи жобосу менен таанышсак. Электролиттер сууда эригенде оң жана терс иондорго диссоциацияланат. Диссоциация деген сөз бул ажыроо дегенди түшүндүрөт. Мисалы, бул сүрөткө көңүл бурсаңар, натрий хлоридинин иондорго ажыроо схемасы көрсөтүлгөн. Натрийдин хлориди натрийдин оң ионуна жана хлордун терс ионуна ажырайт же диссоциацияланат. Ал эми электролиттердин эритмесинде иондор баш аламан ар кандай багытта кыймылда болушат. Келгиле анда иондордун багытына байкоо жүргүзүп көрөлү. Мисалы, тузду сууга эриткенде натрийдин оң иондору менен хлордун терс иондору пайда болду. Ушул сыяктуу эле башка электролиттер да оң жана терс иондорго ажырайт. Электролиттин эритмесинде иондор баш аламан кыймылдап жүрүшөт. Мына ошондуктан ион деген сөз грек тилинен которгондо жылып жүрөт дегенди түшүндүрөт. Азыр силер менен натрий хлориди иондорго ажырагандыгын көрдүк. Ал эми ион деген эмне? Атом деген эмне? Келгиле, азыр силер менен натрий жана хлор иондорунун мисалында атом менен ион деген түшүнүктүн окшоштуктарын, айырмачылыктарын салыштырып карап көрөлү. Биринчи, силер менен иондордун касиеттери боюнча атомдордон кандайча айырмалангандыгын салыштырып көрсөк. Силер бул жерде көрүп турасыңар, натрий металлынын атому суу менен реакцияга киргенде суутек газын бөлүп чыгарат, H2. Ошондой эле эритмеде натрий OH же натрийдин гидроксиди деген щелочту пайда кылат. Бул жегич.
Жегичтин пайда болгондугун универсалды кагазды эритмеге салганда көк түскө өзгөргөндүгү менен байкап турасыңар. Ал эми азыр эле силер менен тажрыйбада байкоо жүргүздүк. Натрий хлоридин сууда эриткенде эритмеде натрийдин иондору пайда болду. Натрий иондору түзсүз, анткени туз сууда эригенде түзсүз эритме алынды. Ал эми бул иондор натрий металынан айырмаланып, эч кандай организмге зыяндуулугу жок. Азыр болсо хлордукун салыштырып көрөлү. Хлор газы формуласы хлор 2. Бул газ сары жашыл түстөгү уулуу газ болуп саналат. Ал хлордун атомдорунан түзүлөт. Ал эми хлор иону болсо, азыр эле айтып өттүк, кайнатма тузду сууда эриткенде эритмеде пайда болот. Ал эми хлор иону болсо, түзсүз, эч кандай уулуу эмес. Мына азыр силер менен тамак аш тузунун сууда эриткенде ал эритмеде натрийдин жана хлордун иондору пайда болгондугун көрдүк. Бул иондор биздин организм үчүн эч кандай зыяндуу эмес экендигин билесиңер. Бирок ошол эле учурда натрий иону жана хлор ионуна туура келген натрий атому жана хлор атому жөнүндө сөз кыла турган болсок, бул заттардын өзгөчөлөнгөн касиети натрий металы щелочту пайда кыларын, ал эми хлор болсо хлор деген уулуу газды пайда кыла тургандыгын билип алдык. Көрдүңөрбү, иондор атомдордун касиеттери боюнча кескин түрдө айырмаланат экен. Ошондой эле булар түзүлүшү боюнча да айырмаланышат. Силердин бул суроого жооп алыш үчүн азыр силер менен бул ион менен атомдордун түзүлүштөрүн салыштырып көрөлү дагы суроого жооп берүү менен чогуу жыйынтык чыгарганга аракеттенели. Келгиле анда мен силерге бул суроону сунуштайын, силер өзүңөр анализдеп ойлонуп көрсөңөр. Кайсы электрондук формулалар натрий жана хлор атомуна туура келет? Суроо түшүнүктүү болсо, анда ар бир мисалга токтолуп көрөлү. А мисалына көңүл бурсаңар, 1s'de 2 электрон, 2s'de 2 электрон, 2p'de 6 электрон, бардыгы ички катмарында 10 электрон бар экен. Бул бардык А, Б, В, Г мисалдарында тең окшош. Ал эми эң сырткы катмарында 3s'de 1 электрон. Ушундай эле Б мисалын каңгарала, анда 3s'de 0 деп турат. Демек электрону жок. Кийинки В мисалын карайлычы. Анда 3s'de 2 электрон, 3p'da 5 электрон. Эң сырткы катмарында 7 электронду көрүп турасыңар. Ал эми Г мисалына карасаңар, 3s'de 2 электрон, 3p'da 6 электрон. Салыштырдыңарбы? Бардык электрондордун санын эсептесеңер, А мисалында 11, Б мисалында 10, ал эми В мисалында 17, Г мисалында 18. Анда силер ойлонуп көргүлө, кайсыл жооп туура жооп болуп саналат? Биринчи А, В. Кайсы электрондук формулалар натрий жана хлор атомуна туура келет? Силер атомго тиешелүү болгон электрондук формуланы тандасаңар. Экинчи жоопто болсо Б жана Гсы. Анда туура жоопту кабыл алалык. Албетте туура жооп биринчиси А жана Всы. Келгиле А жана В мисалына көңүл берип көргүлөчү. Мына силер көрүп турасыңар, А мисалында 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Бардык электрондун саны 11. Бул катар саны 11ге барабар болгон натрий атомунун электрондук формуласы болуп саналат. Ал эми Б мисалына көңүл бурсаңар, натрийдин оң ионуна тиешелүү болгон электрондук формуланы көрүп турасыңар. Айырмасын байкадыңарбы? Атомдо 3s1, иондо 3s0 болот. Демек биринчиси натрийдин атому, ошондуктан натрий 0 менен белгиленип жасалат. Ал эми натрий ионунда болсо натрий плюс 1 деп жазылат. Ушундай эле В мисалын карайлы. Бул хлордун атомунун түзүлүшү. Хлордун катар саны 17. Мезгилдик таблицага көңүл бөлүп карасаңар, катар саны 17 болсо, анда анын катар саны сырткы катмарындагы электрондун санына барабар экендигин эсиңерге салсаңар. Анда окуп көрөйүн: 1s2, 2s2, 2p6, бардыгы 10 электрон. Ал эми 3s2, 3p'da 5, 17. Бул атомуна тиешелүү. Ал эми иондукуна көңүл бурсаңар, айырмасын байкагыла: 3s2, 3p5. Ал эми Г мисалында 3s2, 3p6, бардыгын кошсоңор 8. Суммаласаңар
18 болуп кетет. Демек терс заряд бирге көп. Мына ошондуктан биринчиси хлордун атомы, ал хлор 0 менен жазылат. Экинчиси хлор иону, хлор минус 1 менен жазылат. Иондор атомдорго караганда туруктуураак электрондук абалга ээ болушат. Мисалы, көңүл бурсаңар, натрий атомы, анткени сырткы катмарында бир гана электрон бар. Ал эми натрий иону десек, анын сырткы катмарына көңүл бургула 3s^0. Ал эми сырткы катмар бул жерде 2s^2, 2p^6. Бул жерде 6 электрон жана 2 электронду кошсок 8 электронду толуп бүткөн катмарга ээ, же болбосо октет формасына ээ экен. Ушундай эле кийинки мисалды карайлы. Хлордукун карайлы. Хлор атомунукуга бардык электрондордун санын көрүп турасыңар. Бир гана электрон жетишпейт. 7 электрон болуп турат. Ал эми иондукуна көңүл бурсаңар, эң сырткы катмары толуп бүткөн 8 электрон менен. Мына ошондуктан силер азыркы мисалдардан салыштырып көрсөңөр, А жана В мисалында атомдорунда электрондор жетишпейт. Ал эми Б жана Г мисалдарында иондордо электрондор сырткы катмарында толтурулган. 8 электронго толук. Мына ошондуктан иондор атомдорго караганда туруктуураак электрондук абалга ээ болот. Азыр силер менен атом менен иондун айырмачылыктарын карап өттүк. Иондордун өзгөчөлүгү алардын касиети менен дагы айырмалана тургандыгын жана электрондук түзүлүшү боюнча дагы айырмалана тургандыгын билип алдык. Келгиле анда азыр силер менен электролиттик диссоциация теориясынын кийинки жобосу менен таанышалы. Кийинки жобосуна көңүл бурсаңар, ион электр тогунун таасиринде иондор багыттуу кыймылга өтөт. Силер бул сүрөттө натрийден хлоридди, натрийден оң ионуна жана хлордун терс ионуна ажырагандыгын көрүп турасыңар. Ал эми электр тогунун таасиринде бул иондор кандай багыттуу кыймылга өтө тургандыгын азыр чогуу байкоо жүргүзөлүк. Электр тогунун таасиринде иондор багыттуу кыймылга өтөт. Оң зарядталган иондор катодго, терс зарядталган иондор анодго багытталат. Ошондуктан биринчилери катиондор, экинчилери аниондор деп аталат. Иондун багыттуу кыймылдашы алардын карама-каршы зарядтагы электроддор өзүнө тартылышынын натыйжасында келип чыгат. Келгиле анда азыр силер менен электролиттик диссоциация теориясынын кийинки жобосу, 3-чү жобосу менен таанышып алалы. Көңүл бурсаңар, диссоциация бул кайталанма процесс. Магнийдин нитратынын мисалын карап көрөлү. Ал оң зарядталган магнийдин ионуна же катионуна терс зарядталган NO3 деген анионго ажырайт. Бул жерде 1 моль магнийдин нитраты 1 моль магнийдин катионуна жана 2 моль NO3 анионуна ажырады же диссоциацияланды. Демек, диссоциация процесси бул карама-каршы процесс. Аны ошондуктан теңдемеде карама-каршы белги менен жазып белгилейбиз. Диссоциация деген сөз бул ажыроо дегенди түшүндүрсө, анын карама-каршысы ассоциация, тескерисинче биригүү дегенди түшүндүрөт экен. Демек, магний нитратынын молекуласы магнийдин оң ионуна жана NO3 деген кислота калдыгынын терс ионуна ажырайт же диссоциацияланат. Ал эми диссоциацияланган иондор кайрадан биригип магний нитратынын молекуласын пайда кылат. Анда азыр силер менен бул суроолорго жооп берүү менен алдыда калган билимдерибизди текшерип көрөлү. Эгерде 1 литр сууда 1 моль зат ирисе, кайсынысында H+ же суутек ионуну же суутектин катиону көбүрөөк пайда болот? Бул суроого жооп берүү үчүн мен силерге мисалдар сунуштайын. Көңүл бурсаңар. Биринчи H2 силициум O3 крений кислотасы, H2SO4 күкүрт кислотасы, HNO3 азот кислотасы жана натрий OH натрийдин гидроксиди шелоч. Анда силер ойлонуп көргүлө. Бул жерде эки нерсеге көңүл бурсаңар болот. Биринчиден, кайсыл заттар диссоциацияланат, же болбосо ээрит, иондорго ажырайт. Ал эми экинчиси болсо, канча моль ион пайда болуп жаткандыгына көңүл бурсаңар. Анда азыр мен силерге багыт берейин. Биринчиси H2 силициум O3. Эгерде эргичтик таблицасынан тапсаңар, бул зат эрибейт деген
E T тамгасы менен белгиленген, демек ал чүк мөнү пайда алат. Демек бул зат иондорго ажырабайт, диссоциацияланбайт. Ал эми кийинки затты көңүл бургула H2SO4 күкүрт кислотасы сууда жакшы эрит. Эриштик таблицасында ал E тамгасы менен белгиленген. Ал эригенде суутектин 2 моль катионун SO4 сульфаттын 1 молун пайда кылат экен. HNO3 азот кислотасы дагы жакшы эрит, иондорго ажырайт, суутектин оң ионуна жана NO3 кислота калдыгынын терс ионуна. Натрий OH иондорго ажырайт, натрийдин оң ионуна жана OH- гидроксидтин терс ионуна ажырайт экен. Анда силер жыйынтык чыгарсыңар. Суроонун максатында 1 литр сууда 1 моль зат ээрисе, кайсынысында суутек иону көбүрөөк пайда болот деген суроо берилген. Анда силер жыйынтык чыгарып көргүлөчү. Биринчи жооп диссоциацияланбайт деп айттык, анткени ал чөкмө түшөт. Ал эми акыркы 4-түнчү жоопту карасаңар, эч кандай H+ иондору пайда болгон жок. Бул жерде OH- гидроксид иону пайда кылды. Демек биринчи 4-түнчү жооп туура эмес экен. Анда силер 2-3-чү жоопко гана көңүл бурсаңар. Албетте туура жооп 2-си. H2SO4-тө көбүрөөк пайда болот. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын текшерип көргүлө. Анткени HNO3-тө 1 моль гана H+ же суутек иону пайда болду. Ал эми H2SO4-тө 2 моль же болбосо 2H+ дегенди көрүп турасыңар. Көбүрөөк суутектин иондоруна ажырады. Бардык эле электролиттер бирдей диссоциациялана бербейт же иондорго толугу менен ажырай бербейт. Электролиттердин диссоциациялануу даражасы алардын жаратылышына, температурага, алардын концентрациясына дагы көз каранды болушу мүмкүн. Мисалы, азыр силер менен уксус кислотасы менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзөбүз. Бул учурда кайсы учурда электр тогу жакшы өтүп жаткандыгын лампочканын жарыгынын күйгөндүгүнөн улам жыйынтык чыгарсаңар болот. Келгиле анда уксус кислотасы менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзүп көрөлү. Уксус кислотасынын концентрацияланган эритмеси алынды. Ага электродду салып, электр тогунун өткөрүмдүүлүгүн текшерип көрөлү. Бул учурда лампочканын жарыгы кандай күйүп жаткандыгын көрүп турасыңар. Азыр ушул эле концентрацияланган уксус кислотасына сууну бир аз өлчөмдө куюп, суюлтуп көрөлү. Суюлтулган эритмесине электродду салганда лампочка жарык чыгарып күйдү. Демек электр тогу жакшы өтүп баштады. Дагы эле уксус кислотасынын концентрацияланган эритмесин алалы. Комнаталык температурада электр тогу кандай өткөрө тургандыгын силер менен азыр тажрыйбада көрдүк. Ал электр тогун жакшы өткөрбөйт. Ал эми температураны бир аз жогорулатып ысытып алып, андан кийин электродду салып, электр тогунун өткөрүмдүүлүгүн текшергенде лампочка жарык чыгарып күйдү. Демек, температура жогорулаганда ал токту жакшы өткөрдү. Анда азыркы тажрыйбалардан улам мындай суроо пайда болот. Бул суроого көңүл бурсаңар. Эмне үчүн суюлтулган уксус кислотасынын эритмеси электр тогун начар өткөрдү? Бул суроого жооп берүү үчүн бул мисалды окуп көрөлү. Уксус кислотасында 10,000 молекуладан 136 молекуласы гана төмөндөгү теңдеме боюнча иондорго ажырайт экен. Теңдемесин жазганда уксус кислотасы CH3 COOH деп жазып аласыңар. Уксус кислотасы CH3 COO деген ацетат ионуна жана H+ деген суутектин иондоруна ажырады. Көңүл бурсаңар, CH3 COO бул ацетат аниону, ал 1 моль ацетат ионуна ажырайт экен. Ошондой эле H+ же 1 моль суутек катионуна, же суутектин ионуна ажырайт экен. Анда азыр силер менен уксус кислотасындагы 10,000 молекуланын 136 молекуласы гана ажырай турган болсо, диссоциация даражасы канчага барабар болду экен? Аны эсептеп чыгаруунун 2 жолун карап көрөлү. Биринчиси, бул эң жөнөкөй математикалык ойлонуу менен процент менен чыгарсаңар болот. Пропорция түзүп көрөбүз. Мисалы, 10,000 молекула 100% түзсө, анда 136 молекуласы канча пайызын түзөт? X% белгилеп алабыз. X'ti таба турган болсок, X'тин каршысындагы сан 10,000 бөлчөктүн бөлүмүнө жазылат. Ал эми 136 анын каршысындагы 100 деген санга көбөйтүлүп, бөлчөктүн алымына жазылат.
Аны чыгарсак 1.136 пайыз түшөт экен. Ал эми экинчи жолу бул формула менен чыгарсак болот. Альфа барабар n көбөйтүлгөн 100% бөлүнгөн чоң n. N деген молекуланын саны, ал эми астыңкы чоң n эмнеге барабар? Мына карап көргүлө сандар менен салыштырып, диссоциация даражасын табыш үчүн 136'ны 10.000'ге бөлдүк. Көбөйтөбүз 100%га. 136 деген бул диссоциацияланган молекуланын саны CH3 COOH. Ал эми 10.000 деген сан бул кислотанын жалпы саны эртмедеги. Анда бул санды көбөйтүп бөлсөк 1.136'га барабар болот. Демек эки жол менен тең чыгаруунун жыйынтыгына салыштырсаңар, уксус кислотасынын диссоциация даражасы өтө төмөн экен, ал 1.136'га барабар экен. Анда жыйынтык чыгаралы. Лампочканын жарыктыгына азыр силер тажрыйбадан байкоо жүргүздүңөр. Эгерде суюлтулган уксус кислотасын алсак, анда жарык жакшы чыгарып күйөт. Анткени эритмеде диссоциацияланган иондордун саны көбөйөт. Ал эми бул учурда диссоциация даражасы жогорулап жаткандыгын сызыкты жогору багыттап көрсөтсөк болот экен. Ал эми лампочканын жарыктыгы суусуз уксус кислотасында тескерисинче төмөндөйт экен. Эгерде концентрацияланган кислотасын алсак, анда ал электр тогун жакшы өткөрбөйт. Эгерде суюлтулган кислотага тескерисинче концентрацияланган кислотанын өзүн куйсак, тескерисинче жарык начарлап, анын диссоциациялан даражасы төмөндөйт экен. Мына ошентип силер менен бүгүнкү сабакта айрым заттар электр тогун жакшы өткөрөт, айрым заттар электр тогун жакшы өткөрбөй тургандыгын себебин айрым мисалдар менен салыштырып карап өттүк. Силер менен кийинки сабакта күчтүү жана начар электролиттер жөнүндө сөзүбүздү дагы улантабыз жана алардын мисалдарын тереңирээк талдап дагы классификациялап карайбыз. Анан эмесе бүгүнкү сабакта эмнелерди түшүндүк, бир аз кайталап алалы. Артка кайрылып көрөлү. Силер менен бүгүнкү сабакта электролиттик диссоциация жөнүндө түшүнүк алдык. Ошондой эле анион жана катиондор жөнүндө мисалдарды келтирдик. Анод жана катоддордун айырмасын билдик. Анан эмесе балдар, силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.